Бөйрөгүңдү алабыз биз деп алып, бөйрөгүгө тебет экен. Мына, урматтуу кыргызстандыктар, бүгүнкү биздин Лейлек районунун Бешкент айыл өкмөтүнүн Эски Тажик Республикасы менен чектеш жердеги эки баланы тажиктар башыны чүмкөп, жаткан жеринен, жалаңач жаткан жеринен алып түшүп кетип, мынандай сабаптыр, сенин бөйрөгүңдү алабыз дептир. Мынакей, бөйрөгүңдү алабыз деп мынантип сабап, мына көзү берсасы менен тепкен имиш. Путу аксап, путу каям неме? Путуга кана путуң? Эмелер азыр бир укол бериптир, бул успокаивающий алып. Өдөп кетеличи путуңду. Жакшы эле путум. Көгөргөн эмеспи? Жок, көгөргөн эмес. Мына бул аркаларга кандары өтүп кетиптир. Мынантип, мына кулактары жырылып кеткен, мына көзү мынантип шрам болуп калды. Көргүлө, ушинтип азыр үйгө алып чыгарып жибериптир. Баардыгы келген, начальник милициясы барбы, Баткенден келиптир баардыгы. Үйүңө чыгып кете бер, дүйшөмбү күнү келип жат, азыр эч ким жок имиш больницада, Кулундуда. Мунусу бул, дагы бири кана? Дастан, чакыр наргысыны дагы. Булардын ден соолугу неме болду? Булар шок болуп азыр. Неужели ушундай эме кылат, карабайт? Кана сенин кайттериң? Жакшы эле барсагым. Баланы атаң айтты го, көрдүм деди го жездем. Мына мында, мына аркаларга монеттерден, бул кара үчүн билинбейт. Мынакей, монеттерге дагы кызарып турат, тээптир. Колуң кана? Колуну неме менен мынантип кыйып, жип менен байлап алып, башыга салафан кийгизип уруптур. Мынакей, мынантип мойнулары, мойнуңду көрсөт, мына бууптур мойнуларын. Башыга тепкен экен. Азыр айтты да, айтты, монетте шишик бар, башыда шишик бар деп жооп берип жүгөрдү. Үйгө жооп берип жүгөрдү, жапжакшысыңар деп, тажиктар урса.